Өзгөчө ушул залда отурган биздин жаш муундар, биз сүрөттөн, китептен элесин көргөн адамдардын бул кандай киши болгон, бул эмне иш кылган, эмне үчүн ушундай эскерүү кечеси өткөрүлүп атат, кандай эмгеги үчүн деген суроолорго тагыраак жооп издеп ошону биле жүрүшүбүз керек. Азыр сиздер экрандан көргөн Шеримбек Шаршеевич агайыбыз 1983 жылы ушул театр ачылганда ушул театрдын эң биринчи директору болуп, ушул театрдын түптөлүшүнө, ушул театрдын бүгүнкүдөй бир чоң деңгээлде өсүп келатышына эң чоң салым кошуп кеткен киши. Өмүр баянын, кылган ишин азын оолак болсо да азыр экрандан көрдүңүздөр. Ушул Шеримбек Шаршеевич жөнүндө китептерин окуп, өзүнүн жазган замандаштарынан, курсташтарынан айтып берип аткан баягы эмгеги жөнүндө билип үйрөнүп атып, мени бир нерсе таң калтырды. Ушул кыргыз маданиятына, кыргыз искусствосуна канчалык эмгек, канчалык иш кылса дагы өкмөт тараптан, башка министрлик тараптан Шеримбек Шаршеевичте бир дагы бааланган ардак грамота деген кагаз болуптур. Мына бир ушул кишинин жөнөкөйлүүлүгүн, сыйлык, наам, атак дегенде жулунбай, биринчи кезекке өзүнүн ишин коюп, мына ушундай изин салып кете бергендиги бул бардыгыбызды таң калыштуу нерсеге такап отурат. Эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, азыр мен сахнага ошо Шеримбек Шаршеевич агайыбыз менен кичинекей кезинен биригип, сиздерге окшогон студент кезинен Москва шаарында чогуу окуп, бүгүнкү күнгө чейин ушул театрда эмгек кылып аткан биздин аксакалдарыбызды чакыралы. Бул кишилер мага караганда Шеримбек Шаршеевич жөнүндө көбүрөөк билет. Мына ошол жакшы сөздөрүн айтып, эскерип, ушул жерде биздин унутуп бараткан нерсебиз болсо, сиздер биле элек нерселер болсо, ушул жакшынакай сахнада кеп салып, бир аз эскерип өтсүн деп, азыр алдыңыздарга Шеримбек Шаршеевичтин курсташтары, Кыргыз Республикасынын эл артисти Токтобек Сатаров байкебизди, Кыргыз Республикасынын эмгек сіңірген артисти Шаршен Дүйшенкулов байкебизди, Кыргыз Республикасынын эл артисти Алтынбек Шатенов байкебизди, ошондой эле Кыргыз Республикасынын эмгек сіңірген артисти биздин театрыбыздын көркөм жетекчиси Орункүл Кожомкулованы, ошону менен бирге Шеримбек Шаршеевичтин бир тууган иниси Курманбек Шаршеевич Исмаиловду чакырып койгон. Эстеп, бүгүн бир колунан келишинче мүмкүнчүлүктүн жетишинде бир жакшы иш чара уюштуруп атыптыр деп Шеримбек Шаршеевичтин ушул жерде уулу, кызы келип отурат. Шеримбек менен 5 жыл окуп, 5 жыл бир жак бир комнатада студент программында. Ошол Шеримбек Шекемдин студент кезиндеги окуясын айтып берейин. Каршы болсоңуз. Мен айынан Москвага жөнөп калдым. Иш копалып. Нам деген сөз билбейм. Орусча. Бир да сөз билбейм. Анан кантип окуйм деп бардым да, өтүп алып окуга. Анан барган ушу Шеримбек менен чогуу жатып калдым. Анан үйдөгү менен апамдар элинден айткан. Акчаны төлөгөндө сен кайра келе бер, Москвага көрүп ал. Мына артист окушу. Келе бер дешти. Анан болупту да акчаны төлөп бир ай кетейин десем, Шеримбек сурап мени кетирбей койду. Кетпейсиң, окуйсуң. Мен сени окутам деп. Анан мен болуптур дедим. Анан экзаменди тапшырабыз. Мен бир да сөз билбейм орусча. История кыргызстан мугалим отурат карап, башта дейт, мен переводчу Шеримбек жанында, переводчу соктун. Анан мен баштаганда Шеримбек башта дейт, мен анан баштайм. Ой, келбиз болду. Мен Маркс, Ленин болуп үчөөбүз келе атабыз дейт. Анан Шеримбек айтып берет. Ал билет да. Абдан жакшы. Мугалим болсо акча отурат, түшүнбөйт да орусча. Анан мен Маркс, мен үчөөбүз келе атсак турдун курстар тамак жасап атты дейт. Дегенде Шеримбек кошоп берет.
Ana kaynağı maaşı Ana sonra anam şöyle saatte bir oğlanlar gibi tamaka toy alıp gidecek 45 varken 45'e kayırıp Ayrıca gibi olan gibi birlikte alıp araçlara alıp Ağaran ampam alıp bütpan alvaran dönümü var oturan araktaşoran gelin markış gelin tutuşkaya olup aranın kuyu alıp içip zakıktasına degen şerilip beni var öyle Lakşıları soğuk çekenler aşağıya koşuyor Allah sularımız karma çabuk prosesi şunlar oturuyor ki adam düşünmek kılırsa Başarıyorum, aytıyorum, o bir omlet aytkanlarına şerine bol bütün paralar değil, taklı sürme. Ana toktata bana şöyle, bari almağın bileti kelle. 3 tane asıplaşıyoruz, 3 bakıyoruz. O sözde olan gibi, bazı canlı geldi, canlı kustuk geldi, gidelim. Bakıyorum, o söyledim. Ama şu şekilde getirdi koydu beni taklı, gitmiş. Ayrıca ayrıcaları ne değilsin? Balançanın balası kulak getirdi aytaktır. Taklı getirmeye şeyinde aldı sonra istihdük gelip şu birinci muhallim diye açsam olur. En birinci muhallim çevirmekle açsam olur. Özüm kurtaşım. Ayrıca sonra şu şehrindeki Moskova oku varmış 60-70 yıllar. 60-70 yıl. Ana biz hastaya yakınmış cemaat pörtüsünden cemaat pörtüsü. Az öyle koşun. O zaman İsko varlan bana söylemek, şaşıydı. İsko varlan söyledi, governerdi, vereni nişleri okuman eklemiş bana. Biz de eski bilmeyiz tabi. İsko şu hadisiyle gayet pörtüsü, cemaatlı hukukçumuzda. Görse bu adam, o zaman İsko varlan ekleri Türk Greçli nişlerin bağını okup, Kırgız'ın cemaatların evlerin bağını okup çıkamaya geldi. İsko can vardı. Oşunun faydası giyilmesi köp piyesi vereceğiz. Bu şehirde şunda adam olsa da bu demin bunun kılgan iyibeklerin ayıtı olursa at götürürüz. Misal manası mindi ötközük asıl bir kat çoğunluğun bir kat çiğnenliklerin de deputat başkanı hiç kimin koluna gelmiyor. İğnenin şu şehirde oşunun ötközüklerinde bu şunda adam olsun. Bu benim kurtaşım. Ben bu işine usul eskitçiyi eşliğine gitmek, bunu muhallimde de açsam da olur. Rahmet. Şerbe, sese istiyordu aytış. Abdan oğayları bir çatı orada. Sebebi oğaylı biz çok kaldık, çok yürüp kaldık, çok yaşadık, çok 5 yıl birge yürüp geldik. Andan ilgi tağdır şekendi aşkata kalıp etti. Şeken narkotiğin taşlap, andan iyi uyuşturucu işi boyunca memleketlik dengeli işe sonunda bir aspektle gönül osada etti. Ben şekerin birele dersesine koyun, en son salını bu Manas bir direksiyasını uyuşturup sonra başta hazır sakamak etkende Manas'ın din kançamızda beri bu Manas'ı körözde köyle okumuştular gökleri soktuğum ketkenini geri sonra nütbeyi lakkan o şol Manas'ın yübleyi şeker uyuşturup Manas direksiyasının başında durup yetersizlik altında şu talası gördü. Bunun şekerini bir uyuşturucuş, kudretli uyuşturucuş, talantı, özün yönlülüğü desek olur. Andan çıkarı şekerin ondan filosofur. Naşaka mektanda sonra ilgili bizlerin var bilgen filosof, bilgen şunda bilimi, eruditsiyası, inşitta bir genelde bundan var. Bu jağı
Андан тышкары жагы Шекемдин адамгерчилиги, сонун баарын билген, ушунчалык эрудиция менен жөнөкөйлүгү, адамга мамилеси жөн иштей мамиле жасачу. Шекем зам министри, культура иштери. Мен ойлойм азыр биздин арабызда түрүү болуп, маданият министрлиги, маданиятты канча алмаштырды, канча министр келди, ошол жерлерде келип кетти, бир зоотехник министри болду, андан дагы министр болду культурага, эми дагы болуп атат. Ушул тармак, маданият тармагы Кыргыздын. Эгер Шекемдин колунда болуп турганда, Шекем башка чыгарылмак. Коомчулук өзүнүн министрлик убагында маданият өнөскөн кез болгон. Анда Союз эле КПССтин политикасы жетектеп турган, идеологиясы башкарып турган. Ошол менен ал кезде топ өсүш өнүгөр болду. Андан кийин эгемен алгандан кийин анан ичинде биз каралбай калдык. Ошону көтөрүп турган ошол рыночный экономикада мына бүгүнкү күндө ушу маданиятты кандай өндүрүш керек, кандай өстүрүш керек, ушунун жолун таба бере турган дал Шекем болчу. Мен муну деле мисал менен айтып коеюн. Шекем ушул театрда директор болуп турганда, анда Союз убагы деле ошол деле рыночный мамиле жасап, ушул театрда анда план толтурабыз деп 3-4 бригада болуп, анан бөлүнүп, 6 айлап, 7 айлап гастролго бүт Кыргыздын театрлары. Айыл штаттын баары бир акча таап келчү. Ошондо ошол акчаны барып казынага мамлекетке кетти. Ошондо Шекем бир подряд деген ойлоп чыгып, ошол бригадалардын ортосуна премия коюп, анан ошол аткарган пландан тышкары түшкөн акчаны Шекем коркпой, үркпөй туруп, ошол барып келген бригадаларга мындай премия катары Спорт театрдын ушундай акчаны бөлүп берип атат деген бүт биздин Кыргызстанга тарап кеткен. Ошондо да Шекемди көрө албай, өкмөттүн акчасын эмнеге таратып коет, кандай акчасы бар деп. Ошондой болгондо Шекем болсо ошол кезде азыр ушул өрөлөттү ойлоп, ошону кызыктырыш үчүн ошол ашык тарткан акчаларды жана иштеп таап келгендерге ошолордун эмгек катары, жөнү таап келген жок да, тартап келген жок. Ошону бөлүп ушундай система чыгарды. Андан тышкары экономикалык үчүн ушул артисттердин ичинен эле автошколдо окутуп, ошол балдар артисттер бир жай кечинде ойнойт, ал күндүз шофер болуп, права ошолор машинада жүрүп, өздөрү шофер, өздөрү артист болуш керек. Ушунун баарын ошол кезде Шекем ошол кезде ойлоп, ушунун баарын ошол Кыргызстанда биринчи үчүнөн чыгарган. Биз ошону угуп тетиги, ой, давай биз ушундай өткөндө, анан көп коркуп өтпөй, анда запрет көп болчу, Союз убагында коркуп, жазайырга болгонбуз. Ош театры биз анда ушул башка театрлар, Кыргызстанда башка театр. Ой, ушул Каракол, сендеги Жалпырс театрында Шекем ошону бир кишиге кийген. Ошону колдоп, ошону бөлүнүп өстүрө турган биздин жетекчилер ар жакта болбой калды, коркушту. Ошонун баарын Шекемдин ушундай акыры жүрүп жазган. Мен ошонун баарын азыр мына бүгүн биз ошону жазып атабыз. Эми деле ошону жазып, аягына чыга албай жүрөбүз. Шекемдин экономический көз карашы, философиялык көз карашы, рухий көз карашы такыр башка эле. Манас миңдин дирекциясын уюштурган мына Шекем. Манастын жазып бетибизге карап, баардык жерде Манас деп, Манас менен бетибизди кыргыздар таанылып атат. Мына Элестер жакында калды. Ошонун баарын уюштурган Манастын ичинде
кыргыздын идеологиясы бар экенин Секен ойлоп чыккан, Секен ошону таныткан, Секен ошону жайыткан. Мен ойлойм Секенде ошол кезде министрлик болгондо азыр Madanya bir başkaça forma dönülüp Madanya gülde ölüsüp Atağa esine cepti durmak sonunda da kırgız daha öyle jaralamaktan bilek biz şunday halkız şunday değilizde hem Şeker'in öldük Şeker öldük bu zato Şeker'in arkasında da Uğur Turan Skel Kalipolog Skel'in vergen interviewların, oyların, ideyaların ömür televizyonun görülücü var. Şu Şeker'in ulaşsın, Şeker'in yolda Şeker bir adam cezaevlerden Şeker'in oyların, fikirlerin, ideyaların öyle şu Şeker böyle cebetini atıp aşırı Naidarız organizatör Şeker'in milletleri diğerden çok Şeker'in çıkarı dramatik da Şeker'in ilk piyasası var. Bir piyasasını ilk bölümde yazılırken ben o yapımda olmam. Yani Aliman Apan Cevabı piyasası var. Dağır piyasası var. Şeker'in musallığı Janarday ispektörlük, o piyasa yazılır, o ülgülük var yazılır. Bu fenomenal adamın olduğunu getirdiler işte. Mesela bugün öyle Şeker'in abrağı oldu. Bunlar Şeker'in atmalığı, Okrovka'dağı, Aksu'dağı, Hızlı Su'dağı. Bunlar şkolun fazlar geliyorlar, kaçaklar geliyorlar. Umumda işler geliyorlar. Şimdi Şeker'in abrağı cevaplı ağırlığı olmasın. Sizlerin arasında Şeker'in değil, şu insan ölçüsü. Namı var, oraya gelen şeyleri adamları gör. İyi Kılıçdaroğlu'nda Cenab-ı Şadanlar'da adamlar az. Onun için ben kararlı bugün Şeker'in isteğinin şu bizim nafta havakulu madaniyatımızı oturgan çok ilgili bizim patriot oluyorken ağalarımızda insanlar çok çıksın Şeker'de insanlar aralarda çok olsun diye oyladılar. Evet, hurmatlı Şurbat'tan benim onda Şerbek Şaşeviş'te oylamamızda bu işlerden çıksak ustaş geldi. Eğer birinci kalantaşlar şu iskusu hocama geldiğinde birinciler şu 2 yıllık stüdyada Andaşkınca şaharında şu 2 yıllık stüdyalarına inisi Kurmanbek var. Biz Kurmanbek'e koşuşakta çok okukamız. Ошол эгер биринчи ошол студияга киргенде алгач эле ушул мастерстводон актерлук кесипти аткан менин биринчи агайым ушул Шербек Шашевич болчу. Шербек Шашевич анда академия театрында иштеп нечелеген жакшы образдар жасаткан. Өзү негизи таланттуу жакшы актер болчу. Азыр мына астында айтып кеткен курсташтар айткандай ушул биздин ушул чыгармачылык адамдарды артисттердин жолу ичинде ушул эл үчүн Çıvartında ne için kızmaklı ortada ne için kızmak palada kalmasın, cihet etmesin diye şu özünün aklı kesin taşlar şu vakta Načalnik Vadilar Üsküsü'nde bu şu yerde kızmak kurdu. Bunda olsa bizim şu aktörlerin ösüşüne özlük olma gelincelerden biriydiğin niyeti olsa gerektir. Buna azı жақсы söyledi. Negizinde özüm şu Frunze şaharında stüdyanın mümkünleyin, ekizinin stüdyanın mümkünleyin o şekilde Gençliğin nemesinden artist olup kalan. 83 yıl şu tiyatro camiasında Frunze şaharından gezip alıp Altınbek Selim'in yakınında kalsın. Gönlümüzde cami tiyatrosu var. O çok gönlümüzde var. Yani
қалған еңбегін осы жақтан көргөзсүн деп мени биринчи көл театрына алып келген Шерімбек Шашевич болчу. Менин биринчи агайым. Шашев айкенин курсташ катары менин биринчи агайым. Менин чынында эле биринчи агайым Шерімбек Шашевич болчу. Аркамдан жүрүшүп мына Москвага тапшырып атканда мен башка балдар ошо уйгуланбай повестка келсе армияга кетип келген ушул экен деп армияга кетип атсам, Шерімбек Шашевич болсо айтып коюп мени Москвага биринчи эле болуп даярдап аткан болчу. Ошол Москвага даярдап атканда мен повестка менен армияга кетип калсам ошондо бир өкүлмө жери болчу. Кийин болсо ушул армиядан келгенден кийин ушул көл театрына келип иштеп атканда дагы Алтынбек сени окушуң керек деп биринчи эле болуп мени Ташкентке сырттан окууга биринчи Шерімбек Шашевич жиберген. Негизи Шерімбек Шашевич жөнүндө көп сөздөрдү айтып атат. Менин бир гана өкүнгөнүм азыр башында курстан кайтып кетти. Шерімбек абабыздын бир дагы сыйы жок экен деп. Негизи Шерімбек Шашевич азырына астыңкы ушул курсташтар айткандай курсташтарын көбүрөөк курсташтарын атаарын чыгарып чынында. Мына Шерімбек Шашевич өз директор болуп тургандан кийин мына ушул Токтубек абабызды директор болду. Акылбек Айке, Марат Алышбаевтар мына эмче ушул жетектеп ушул театрга келет. Акбар Айке мына ушулардын баардыгы азыр Кыргыз Республиканын эл артисттери, эмгек сиңген артисттери. Мен бир гана дейгеним, балким булар ошол убакта жакшылык кылганбы? Шерімбек Шашевич чын эле курсташтары үчүн Кыргыз эли үчүн аябай жанын берген киши болчу. Ошондо жок деген мүмкүнчүлүк болсо ушул курстар чогулуп, Шегемдин мындай элеси жок экен, Шегеме деп мындай деген болгондо мен Кудайга бир да негизи бир өкүнгөнүм балким булардан ушул убакта жакшылык кылып коюшканбы дегенде ушул аты чыгып турган элдер курсташтары кичине колдоо көрсөтүп ушул Шерімбек үчүн деп мындай кичине аракет кылып койгондо Шерімбек абабыз болсо Кыргыз маданиятынын эбада эмгеги сиңип койгон киши болчу. Бир наамы жок, эч нерсеси жок дүйнөдөн кетип калды. Кеткенде дагы ушул мына өзүңүздөр билесиздер, ушул жерде биздин батыш фондо цианидке өлгөндө ушул атайын ушул үчүн келип, ушул цианидке өлгөндө элин жериминде болуп атат, бөлөмдө болуп атат. Ушул бөлөмө залакас кийип атабы деп ушул атайын батыш фондо анан батыш фондо келип ушул жерден жүрөгү калып ушуну кетип калган ушул киши. Чынында эле эл үчүн жан берген, эл үчүн күрөшкөн, жана азыр айтып кетишти, Манасты жок дегенде кийинки мында жакшылап билип калсын деп, нече ошол Манасты ачканда, нече топтону даже брошюрасынан үстүнөн баштап, ушул чоң томдого чейин Шерімбек Шашевич бүт чыгарып, институттарга, мектептерге ушул Манасты таанысын деп, өзү ушул Бишкектен келип ушул бүт көл эле эмес Кыргызстанда ушул китептерди таратып берген болчу. Шерімбек абабыздын эмгеги зор. Bir nechta mana shu yerda 84-yillarda shu biz degan jami spektakllarda mana hozir aytishlar isken degan bo'lasiz. Shu yerda Sarokin degan yozuvchi bor edi. O'sha piyesa qo'yib bu yoqda. Piyesa qo'yilganda men Iskender degan bolalar bor. Iskender degan bolalar el uchun patriot, el uchun yuragini bergan yoshlar yigit qo'ygan. Как раз shu primerasini o'ylab, shu yerda biz ishni avtorga banket qilib suyunçlap kalıştı, uğuldu oldu Şerімбек Шашевич. Ошол жерде банкетте туруп айтты, Алтынбек автора да айтты, мына ушул менин уğuldu болгонум, ушундай жакшылыкка кезде уğuldu болуп атат, ушул жок дегенде сен ойлогон, жана Искендер деген баладай болуп, эл үчүн кызмат кылган патриот уулдардан болсун деп туруп, мына ушул Искендердин атын мен ойлогон спектакльде Искендердин атын койгон болчу. Телевизорда мына серепчи болуп, ушул чындык үчүн атасынын ишин улап берет, Кудай буйрса. Эми мен ушул Искенге тааладым. Атаң көргөн жакшылыкты алдым, сен көргөн. Аман болдум, айылчык алдым десем, жүгүрүп ушул атаңарды өлтүргөн жоксуңар. Атаңар эч качан өлбөйт. Атаңар дайыма тирүү. Биздин жүрөгүбүздө атаңар. Арбагы разы болсун. Эл ушинтип мына ушул Шерімбек Шашевич жөнүндө келип ушул маалымат алып келген сиздерге да чоң ыраазычылык билдирем. Ушул ишин аткан сиздерге биздин Şerімбек абабыз өлгөн жок, Şerімбек абабыз дайым биздин арабызда. Саламатсыздарбы, урматтуу байкем катышуучулар. Мен чоң ыраазычылык курсат алганга бердим. Жана жылуу сөздөр үчүн ушул атамдын достору, атамдын чоң иштеген шакирттери жана жанагы курсташтары
сіздерге чоң ыраазычылыгымды билдирmek үчүн ушул апам деген өзү аябай кандай дейм Кыргызстан жөнүндө ойлогон киши болгон. Мен деген кичинекей кезимде болгондо ал дайыма Кыргызстандын тарыхы боюнча китептерди акырын келип таштап койчу да полкага. Мындай оку деп аябай күчкө салчу эмес. Жөнүндө кызыктуу китептерди салып койчу. Мурунку Кыргызстандын жеринде жашаган сактар жөнүндө, жанагы Яксак жеринде деген скифтер жөнүндө, ушул Кырбай кыргыздар Барсбек калган жөнүндө акырындап китептерди салып койчу да. Анан ошол китептерди оку деп такыр күчкө салчубуз. Анан өзүм кызыгып эле ушул барактай окуп ичидим да. Окусам ушул кызыктуу экен, ата мындай нерселер жазылыптыр деп. Мурунку бул жерде ушундай эл жашаган Турайбы, мурун Кыргызстандын ушундай чоң мамлекет болгон Турайбы деп айтып берсем эле, сүйүнүп анан айтып беребичи да ушул. Ошол кыргыз эли негизи улуу эл, көптөгөн элдер жоголуп бул дүйнөдөн, биз болсо сакталдык. Биздин ушул каныбызда ушундай ар кайсы күчтүү, баягы эч качан жеңилбеген, кандайдыр бир эркин элдерде жашашкан деп, биздин каныбызда ушул элдин каны бар деп айтышты. Анан ошондуктан абдан көп айтышы Кыргызстанда кыргыз эл бул негизи абдан зор келет, эркинчил келет. Жана азыркы ушул Советтер Союзу келгенде жана ушундай болгондо биз эми мындай улуу өлкөнүн астында кандайдыр бир кичүү ийде болуп калдык депчи, жээнде болуп калдык деп айтышты. Бирок баары Кыргызстандын келечеги зор, Кыргызстандын аты дүңгүрөйт деп мага көп ушул сөз айтышат. Анан ошондон ошол сөзгө ишенип мен өскөндөн кийин ата мендетке ушул көп сөздүн алып калдым, бирок кандайдыр ушул сөз абдан эсимде калды да. Мен ишенем ушул биздин өлкөбүз өнүгөт, биздин өлкөбүздүн атагы аябай катуу чыгат деп ишенем. Апам дирекция Манас эпосун даңазалаган дирекцияны башкарды эле, ал дирекциядан ушул музейге атайын китепти жибериптир, музейдин эме. Жана ушул китепти ала келдик, музейге, атамдын атындагы музейине белек болсун деп. Жана андан сырткары өзүм экономист болуп, өлкөбүздүн эң негизи кандай алсыздаганы бул экономика болот деп эсептеп, ушул илге аябай көп аракет кылдым жана күчүмдү жумшадым. Азырынча ушул изилдөөлөрүмөн китеп жазгам. Бул деген өлкөнүн өнүгүшүнүн системасы деген китепти жаздым. Ушуну дагы атамдын атына музейге тапшырайын деп. Директору школы надо было. Söz var mı? Мен сөздеріме ушла, но я извиняюсь, я ребенок Советского Союза, я очень плохо говорю по-кыргызски. Если вы мне позволите, я буду говорить по-русски. Хорошо? В первую очередь, огромное спасибо всем, кто помог в организации этого мероприятия. Это вам, Шамбаке, Башарову, вам, его друзья и соратники, Бакир, Алла, Чумрахмат. И вам огромное спасибо, что вы пришли и разделяете с нами этот день памяти Шербека Шаршеева, нашего отца. И я должна вам сказать, наверное, его мечту, когда он организовал этот театр и работал, я училась по фото, тогда сейчас пишите, я очень скучала по отцу и всегда была возмущала, что ты делаешь в этом проживательстве? Почему ты не работаешь в Бишкеке, да, в Уфе? Он всегда говорит, подожди, ты увидишь. Наступит золотой век, и Каракол станет, тогда была Проживатель станет центром культуры и центром Кыргызстана. Ты увидишь, что такие сильные люди. Я очень надеюсь, что его мечты и слова станут пророческими, сбудутся. Глядя на вас, молодых, я желаю вам, чтобы этот Каракол стал
центром для нас всех, центром Кыргызстана, чтобы вы росли и сами гордились своей страной, собой и заставили гордиться и интересоваться весь мир нашим Кыргызстаном. Спасибо большое. И еще я хотела бы сейчас передать за кулисами стоят и ждут своего часа воспитанники музыкальной школы. Ребята, огромное спасибо, большое спасибо заранее за то, что мы сейчас увидели. Я не сомневаюсь, что это прекрасное выступление. Просто спасибо большое. Кыргыз үчүн, кыргыз маданият үчүн улуу баа жеткис эмгек кылып кеткен улуу адамдарды унутпай жүрүш, эстей жүрүш биздин ушерде отурган ар бирибиздин милдетибиз, парзыбыз. Бүгүн өзүңүздөр көрүп атасыздар, Шеримбек Шаршевич өзү жок болсо дагы изи бар, сөзү бар, иши бар. Кыргызда жакшылык бар, кет бар, атам өсүн, атамды көргөн өсүн деп коет. Шеримбек Шаршевич жок болсо дагы мынакей аркабызда аксакалдарыбыз, курсташтары, окуучулары, балдары, инилери жакшы сөздөрүн айтып атат. Сиздерге окшогон жаш муундар бар. Шеримбек Шаршевичтин атын алып жүргөн Жети Кыз районунда, Покровка айылындагы музыкалык балдар мектеби бар. Демек аты, изи, сөзү дайыма кыргыз маданият ишмерлеринин жүрөгүндө бекем сакталат. Покровкада чоң көчөгө аты берилген Шеримбек Шаршевичтин. Демек баягы убактылуу эскерилбей калган күн болсо дагы ар бир чыгармачыл инсандын жүрөгүнүн түпкүрүндө, көз алдында, курсташтарынын көз алдында, ооз учунда дайыма бул киши эскерилет. Азыр болсо ушул Шеримбек Шаршевич атындагы Покровкадагы балдар музыкалык мектебинин атайы ушул караколдун көрүүчүлөрүнө атайын ушул Шеримбек Шаршевич эскерүү кечесине деп даярдап берген чакан концертибиз бар. Урматтуу көрүүчүлөр, туруп кетпей, мына ушул эскерүү кечеге арнап берген балдарыбыздын концертин баардыгыбыз көрүүгө чакырабыз. Рахмат. Тыйган мүлкүң жете албай, талант деген бардыгына барктуусу. Урматтуу меймандар, Шеримбек Шаршеевдин музыкалык мектебинин окуучулары жана мугалимдердин күчү менен даярдалган чакан байрамдык концертибизди баштоого уруксат этиңиздер. Музыкасы Тыналиевдики, сөзү Жакыпбековдики, Манас кийимини. Хор классынын аткаруусунда даярдаган мугалим Урманбетова Жипар. Бул өмүрдө кутманың эмне? Макалбак кыргыз элим. Туудай бийик тутканың эмне? Аларго ыйык жерим. Көз тийгизбей сактаарың эмне? Тарихтен ысык өлүм. Сыймыктанып мактаарың эмне? Манас, манас, манас. Тоодой бекем күч кубатың эмне? Ынтымак бийликте. Эркин куштай умтулаарың эмне? Жылдыздуу бийликте. Күйүп чыккан күн чыгыштан. Кыргызстан, Кыргызстан, Кыргызстан. Байыркынын жомогу, баштаса келер оролу. Атаңардын жомогу, айтпай кетсек болобу. Көпүрөгүн үчүн, көпчүлүктүн көнүчүн. Көрүп келген киши жок, көбөйгө менен иши жок. Жармы жалган жармычын, жанында болгон киши жок. Жалганы менен иши жок. Уламадан уккансыз, улам бирге жуккансыз. Карылардан алгансыз, калк ишинде калгансыз. Антынан да манты көп, айтар сөздөр шашпайлы. Айкөл Манас батырдын баянынан качтайлы. Манасты изеп үркүнен, келип жетти таласка. Чоро болду Манаска, тонсуз келген чорого. Тон кийгизди Манас, атсыз келген чорого. Ат мингизди Манас, малсыз келген чорого. Аргыман будан аралаш, мал бергизди Манас. Катысыз келген чорого, оймого озлотоңуз, ойго